Кыргызстанда диплому бар адамдар көп деп жазган экен. Ооба, ал туура, бирок чынында дүйнөгө керектүү практика, иш алып бара турган окуу системасы болбогондуктан, бул жөн эле бир кагаз сыяктуу болуп калды. Ошого Кыргызстан өнүгүүсү же алдыга жылуусу болуусу мүмкүн эмес болуп атат. Чынында, негизи практикалык жактан теория менен практиканы айкалышкан окуу системасын бүтүргөндө, азыркы көптөгөн диплому барлар анализ чыгара ала турган, анализдей ала турган адамдар болуп чыгыш керек эле. Дүйнөгө эми кара жумуш эмес, бирок кара жумуш бааланбай, анализ жүргүзө ала турган адамдар азыркы учурда керектелүүдө. Ошол анализ чыгарууну билген адамдар азыркы учурда эң көп акча тапкан ошолор. Кандай тармакта болбосун, баардыгы эң көп алган адамдар ошолор. Ошондуктан жөн эле диплом алуу эмес, буну фундаменталдуу бир навык алуу менен чогуу болот.